Nomidan. Өзбек улуттар, мана биз ham кошулуп жатабыз күндө. Ошондой. Баткендик туугандар, сиздер биздерден капа болуңуздар, даңгал турабыз. Даңгал, мына э. Ушундай кылыңыздар. Айдай берсин. Баштадыңбы съемканы? Жигулиден баштайбыз. Давай. Баштадым. А, келди машиналар. Давай. Текер коет аркасы. Баксор тынчпы? А, Аркасы. Стой, э? Болду, ак жол. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Көрүп алыңыздар, бул жерде биз азыр Максат айылы менен Арка айылынан ортосунда турабыз. Борбордук, э? Бул жакта элдик көзөмөл, урматтуу мекендештер. Эл өзү көзөмөлдөп атат экен, биз өзүбүз азыр көрүп калып токтодук. Ушул акаларыбызга, ушул агаларыбызга, ушул жердештерибизге баардыгына Алла ыраазы болсун. Бизнесмендердин жана башкалардын бүт буларды азыр коноктор да текшеребиз дешти. Азыр текшерсинчи. Сурап атасыздар да, мына айдоочулардан. Бул баягы муктаж адамдарга, анан эме, баягы үй Бул помощь. Бул помощь. Төрт кала Бүтүн Кыргызстандын лидери Адахан Кимсанбаевден ушундай халатилик таркатып атат. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Ошону айтып тарап атат. Сиздер ким, мага бир эки ким старший? Вообще төрт айылдын жигиттери. Аха. Жаштык, Достук, Арка бир. Буядан мына Борбордуктан баардыгы жыйылып, мына активдер баары туруп, бияктан келген контрабанда уя буяны катар уяда ТВде бүтүн гап болуп атат ки, мына жерден ортодон чыгып кетип атат экен. Болду, анан контрабанда. Бизде ундай нерсе жок. Мына төрт айылды бул жигиттер турат. Чыкканын тособуз. Эч нерсе өткөзүшкө аракет кылабыз. Өткөзмөстүккө. Ошону Дагы. Турат. Мына. Ассаламу алейкум. Кыргызстандыктар, Алла ыраазы болсун, ким жардам берип жаткандарга. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Мана биз дагы өзүбүз төрт айылдын элдери өзүбүзчө мына ушу контрабанданы токтотуш үчүн мына ушу күндө түнү күнү шетте турабыз. Мына борборлук туугандарыбыз чыгып, күндө эките эките очередь менен төрт айылдын адамдары күндө турабыз мына шетте. Кайсы машина өтпөсүн, тосуп жатабыз да. Түшүнүктүү. Бизге аракет кылып атабыз баардыгы. Неме, алар, мен силерге суроо берейин. Мындай суроого туура түшүнүп, мындай эл сиздерди түшүнүп атабы? Ошол алып келгендер мындай эми карапайым калк түшүнүшү мүмкүн. А берки контрабанда алып келип аткандар сиздерге эмне жооп, мындай сиздер кандай нерселер менен мындай чагылып атасыздар азырчы? Ситуация кандай? Ситуация, Аллага шүкүр, төрт башы төрт айыл бир болуп туруп, ушу аракет кылып, мына жабыр көрдүк. Тажикстанда жабыр көрдүк. Shunga hozir harakat qilib turib, mana shu Tojikistonda bizga shu narsa bo'lmasin, mana специально provokatsiya bo'lmasin, bizni bir birimizga uyushtirib qo'ymasin deb, biz o'zimiz mana shudan turib turib, ichkaridan past pastdan hech narsa olmay turib, o'zimizni elimiz narsasi keyin jetadi, grupamiz jetadi bizniki. Shuni harakat qilyapmizki, u yoqdan muomala qilib turib, tovar оборот bo'lmasin deb. Shunday masala bo'lmasin deb. Азыр кылам деп турабыз. Evet. Мына элдер жакшы түшүнүп эле калган. Баардыгын тосуп, жеңил машиналарды да тосуп, чоң машиналарды да тосуп көрүп жатабыз. Анан азырынча Спринтер, КамАЗ эч кандай өтпөй жатат. Контрабанда. Сиздерге андай мындай тоскоолдук боло элек пока. Андай учур каптал элек. Легин мындайча биринчи айтканда. күнү болгон. Болгон. Биринчи күнү турган балдарды жана органдан келип, жана башкалар келип, ызы чуу болгонун биз угуп калдык да. Чакырып, анан Ооба. ага дагы түшүндүргөнбүз. Эл мененсиңби? Эл менен. Значит, биздин балдарды чакырба. Биздин балдар контрабанда уштаса, Суракка чакырды аларды. Суракка алып кетти да. Биз уктук анычы. Анан оларды чакырып, сөз түшүндүрүп койдук. Эл мененсиңби, эл менен. Значит, балдарды чакырба. Если биз контрабанда уштасак, силерди дагы чакырып, анан балдарга салып беребиз. Ортолукта келишебиз. Түшүнүктүү. Алардын ишини силер кылып атасыңар, мындайча айтканда. Туура түшүндүмбү? Туура. Сиздер өрт чыгар, мына пожарды болбосун деп алдын ала аракет кылып атасыздар да. После пожар эмес. Ошондой. А? Ошондой, ой ошондой. Түшүнүк ошондой Биз эми болду да. улардын ордунан эмес, уларга жардам болуп чыгып атабыз жанагы. Улар өзүнүн иши көп. Вот, ооба. Улар азыр ушу порядканы келтириш үчүн улар өзү менен иши азыр занят. Лично anaqasi shuni жардам bo'lib, eli baldari yig'ilib, yordamga chiqib turib, mana o'zimiz anaqa qilyapmiz da. Биз эгер уштасак, биз бир гана өзүбүз чечпейбиз да. Орган Бизде чечет. Айыл би бар, мисалы, айыл өкмөт бар, туурабы? Жаштар бар. Жаштар бар. Элдер бар. Ошолорду чакырып, общий бете немелер бар. Самосуд эмес, ошо орган алат. Түшүнүктүү. Орган адамдар Биз ошол менен акция келишебиз. туруп атабыз да. Мисалы үчүн, жергиликтүү кеңештен, мисалы үчүн, айылдык кеңештерден, ар бир айылдан алтоодон шайланган болсо, баардыгы талкуу кылып, чечим чыгарып берип, элдик неме, өкмөт баардыгычы. Түшүнүктүү. Баардыгы менен сүйлөшүп, сиздер кесиптешип, анан кийин ушул жерде очередь баардыгы силерди билет. Мыйзам. Түшүнүктүү. Мен, мисалы, сырттан келдим дейли. Мен ушундай спринтердин айдап келдим. Мен ошолордун жооп катары ошолорго, сиздерди азыр түз эфирден көрүп атат көпчүлүгү, кайрылуу жасап койбойсуздарбы сиздер? Алар, чтобы бул жерге келип жабыркап калбаш үчүн, алдын ала билиш үчүн эмне кайрылуу жасап коесуздар? Кантесиздер, эмне деп айтасыздар? Biz aytadigan so'zimiz shuki, tojik tug'anlar bilan yaxshi ish bo'lmadi hozir. O'shaning uchun весь Qirg'izistonga qayrilamiz, biznesmenlarga yuk olib kelmasin bu tomondan. Түшүнүктүү. Biz ham harakat qilamizki, bu tomondan yukni chiqarmaymiz. Bundan buyog'iga toki zamon tinch bo'lmasa ekan, biz yoshlar mana shu to'rt ayilniki, to'rt ayildan hech qanaqa yuk chiqmaydi. Браво. Biz 24 soat turamiz. Урматтуу мекендештер, түшүнүктүү болуш үчүн, кимде ким Бишкектен чыгабы, Оштон чыгабы, Тажикстандан жүк алып өтөм же жүк алып чыгам деп алдын ала ниет кылып келсеңиздер, ушул сиздерди көзөмөл көзөп турушат. Урматтуу мекендештер, алдын ала ушуга сиздер барбаңыздар. Алдын ала көрдүңүздөр, өздөрү айтып атат, убара болуп калбаңыздар, банкрот болуп калбаңыздар. Алдын ала түшүндүрүү иштерди ушулар сиздерге Намыска келели кичине. Бир аз намыска келели, бир аз болсо дагы. Ушул 4 айыл, 5 айыл жабыркады. Урматтуу бизнесмендер, ушуларга көмөктөшүп, лучше жардам береличи. Буларга үстүнөн наезд жасаганды көрүп аттык жана башкаларды кылып атат. Силерге ушулар жардам берип атат, чоңдор жана башкалар, бизнесмендер баардыгы угуп коюңуздар, билип коюңуздар. Арка айылында биз жанакы күнү, 30-апрель күнү эсептеп кеткенбиз, сегиз автозаправка күйдү деп айтып атасыздар. Биз 28-ди тартып, сиздерге чыгарып бергенбиз. 28 заправка, бизнесмендердин заправкалары күйгөн. Бүт контрабанданын заправкалары ошол жерде турат, Арка айылында. Ошонун артынан көпчүлүк ушул ситуация болду. Арттан карап неме болуп калган? Текшерип. Биз азыр түз эфирге чыктык. Кимде Фейсбук болсо. Болду, болду. Тажикстандан жүк чыкса, ушул жол менен кетет да. Бизде бир эле жол бар. Тажикстандан чыкса, ушул жол менен барат, Баткенге барат. Азыр бияка кеткен маршруттарды да токтотуп атасыңарбы? Токтотуп атабыз, эки жака кетип аткан. Эки жак тең тосуп атасыздар. Иә, Баткенге чейин тосот да. Бизден өткөндөн кийин дагы балдар бар. Башка айылда балдар бар. Олар дагы тосот. Баткенде дагы тосот. Өздөрү берди. Өтө албайт. Кармагандарды не кылып атасыңар, товарларын? Элге салабыз. Эл кандай чечим чыгарып атат ушул буга чейин кармалгандарды? Эми элге барып салсак, анан өзүлөрүнө же Анан баягы тааныш билиш болуп дагы чечилип кетпейби деген суроо да. Тууган, урук, тааныш билиш жок. Жок, ояка барганда. Жок, ондой да эл Болбоду, а? Эл өзүлөрү чечишип алат. Түшүнүктүү. Ийгилик сиздерге, акалар. Rahmat. Omon bo'linglar. Sog' bo'ling. Өмүрүңөр узак болсун. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Акжол. Rozi bo'lsin sizlarga. Mayli. Birleşip kaldınızlar.